Рахмат. Кабыл болсун. Рахмат. Рахмат. Канчага чыктыңыз? 83кө. Машалла, 83кө. Ораза кармадым. Орозосузбу? Ден соолукта болгула, оомин. Ушул эмеңер. Амин. Рамазан айыңар кут болсун, орозоңор Рахмат. кабыл болсун. Рахмат, апа. Амин. Сиздин да орозоңуз кабыл болсун, а. Рахмат. Бар болуңуз, оорубаңыз, жакшы жүрүңүз, мейлиңиз. Мынакей, буюрса, Нарын, Торугарт, Кочкор шаарына жергесине жетип келип калдык. Нарындан жазган саламга. Салам алейкум, келиңиз. Машалла. Бул байке, аты жөнүңүз ким сиздин? Иә. Аты жөнүңүз ким? Менби? Кубанычбек. Кубанычбек байке, канчага чыктыңыз? 32. 32ге чыктыңызбы? Үй бүлө барбы, жокпу? Ошо үйлөнүш керек болот. Үйлөнүш керек, машалла. Үйлөнө элексизби? Жок. Машалла. Канча бир туугансыз? Төрт жыл турганмын. Канча жылдан бери коляскадасыз? Төрөлгөн эле. Төрөлгөндөн бериби? Кубанычбек байке, намаз окуйсузбу? Окуйбуз. Машалла. Беш. Машалла, Алла ыраазы. Беш убакыт намаздасызбы? Кандай кылып окуйсуз? Коляскага отуруп алып эле. Коляскада элесизби? Машалла. Мынакей. Караңыздарчы. Ден соолугу бүтүн болбосо дагы намазда экен бир тууганыбыз. Нарын жергесинде. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар. Биз буюрса Нарын областына караштуу Нарынын төр жагына Жумгал, Нарындан нары ушул Ат башыга чейин ушундай барсак деп ниет кылып келебиз көптөн бери. Бирок ошол жака эч эле жете албай атабыз. Азыр дагы ушу машинабыз пас болгондуктан, ал жакта жолдор ремонт болуп аткандыктан, Жол жаман дешкенден ал жагга толук жете албадык, туугандар. Ал жумгалдык жана нарындык, ал жактагы бир туугандарыбыздан кечирим сурайбыз. Бирок ал жака барыш үчүн ушул Жалал Абадтан эле бекем даярданып алып, анан ошол жака бир бийигирээк машина менен жолго чыгып эле жетпесек, а то мындай айтканда кыйла маселе жаратат экен. Кыскасы, биз азыр Нарындын кайсы жер, Кочкор районунда турабыз. Эмне айыл болуп калат? Кочкор айыл. Кочкор айылында турабыз. Мына бул жерде азыр атыңыз? Кубан. Кубан агабыздын жардамы менен. Кубан агабыз мына ушул Кочкор районунун көзү көрбөгөндөр жана кулагы укпагандар коомунун төрагасы болуп, бул жака дайындалган экен. Мына бул агабыз менен байланышып, мына бул жерде эжелерибизди, бир туугандарыбызды чогултууга жардам берип, мына жалпысына азыр чогултуп, кичинекей болсо дагы бир жүздөрүнө жылмаюу тартуулап, орозо айында, Рамазан айында ушул бир туугандарыбыздын дубасын алып кайтсак деп жакшы ниет менен келип калдык. Урматтуу эжелер, апалар, бир туугандар, баарыңыздардын биринчиден кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Буюрса, ушул алыскы Жалал Абад жергесинен бул жерге келип калдык, кичинекей иш чара менен келип калдык. Ысык Көлдөн келатып, бул жака кирип өтүп кетейли деп келип калдык. Негизгиси, Аллах Таалам баарыңыздарга шифасын берсин, оорубаңыздар, ден соолук берсин. Ден соолук болсо, калганы акырындык менен боло берет. Эч качан оорубаңыздар. Мына апалар, сиздер бар, ушул балдар, биз барбыз буюрса, бейиш эне таманасында дейт. Сиздердин дубаңыздардын аркасында мына ушундай иштер, жакшы иштер болуп атат. Биз былтыры дагы ушул жерге келип кеткенбиз. Былтыр дагы кыдырып, үймө үй кыдырып, постельный төшөктө жаткандардын дубасын алып кайткан элек. Буюрса, мына бүгүнкү күнү, быйылкы жылы ушул сиздердин дубаңыздар насип кылган экен, буйруган экен, чогулуп мына ушул жерде турабыз. Буюрса, мен биринчи немемди ушул жерден, эжекебиз деп баштасам. Мына бул апабыз дагы машинадан түшө албай, алыстан атайын келип, бисмилла. Эне, саламатсызбы, кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Менин атым Медер болот. Рахмат. Биз Жалал Абадтан ушул ар областтан муктаждарды кыдырып, кичинекей орозого карата баштыкчаларыбызды таркатып, 15-20 адамдарды чогултуп, ушуну таркатып жүрөбүз, апалардын дубасын алайын деп. Силерге дагы Кудай кубат берип, жакшылык болсун, орозоңуз Рахмат. кабыл болсун. Рахмат. Рахмат. Канчага чыктыңыз? 83кө. Машалла, 83кө. Орозо кармадым. Орозосузбу? И десе кыйнаппыз да сизди, убара кылыппыз да. Ошо бутум ооруп атат, башым. Ха, балаңызды эле жөнөтүп койбопсуз да. Анан өзү келсин деп, анан отуруп алып эптеп келбедимби. Машалла, мейлиңиз, эми дуба кылып коесуз анда эмесе. Ооба. Бала чака менен дуба кылып коюңуз, жакшы туруңуз. Медер Оорубаңыз. дейсиңби? Ооба, менин атым Медер, «Ак ниет» аманат фондунан. Ютубтан анча мынча көрүп калбайсызбы? Иә. Ютуб, интернеттен көрбөйсүзбү? Билбейм, теле. Эми балдарга айтыңыз дагы, «Ак ниет» аманат фонду деп терип бер дейсиз. Ал жакта биздин ишибиз боюнча Аманат фонду. Ооба, маалымат аласыз. Мейлиңизби? Мен дагы кийин, кудай буюрса, мына Жалал Абад Балыкчы жолу ачылып атпайбы? Ооба. Ачылып калса, көп көп келем буюрса. Оорубаңыз, ден соолук. Келиңиз, эми бир сонун дуба бериңиз. Оомин, Кудай бак берсин, өмүр жашап берсин, соо болгула, бай болгула, ден соолукта болгула, оомин. Оомин. Ушул. Амин. Рамазан айыңар кут болсун, орозоңор Рахмат. кабыл болсун. Рахмат, апа. Оомин. Сиздин да орозоңуз кабыл болсун, а? Рахмат. Бар болуңуз, оорубаңыз, жакшы жүрүңүз, мейлиңиз. Аз болсо да кабыл алып коесуздар, э? Могул жерде бардык эмеси бар, тизме бар, сизде. Могул бирден немелердин баштыкчаларды аласыздар, анан үйдө бала чака менен сонун дуба кылып коесуздар, э? Абам бир дубасын алайынчы. Аба, салам алейкум, кандайсыз, ден соолук жакшыбы, жакшы жүрөсүзбү, жаман эмеспи? Жаман эмес. Жаман эмес болсо, кең эми бизге, жааматыбызга бир сонун дуба бериңиз, бата бериңиз. Ушул эмеңерди улантып, улап аман болуп, эл журтка тынччылык болсун. Ушуну аркалап эле, ушинтип эле Кудай бейбечараларга жана мындай көрбөгөндөргө тиги жардамыңарды көрсөтүп, ден соолукта болуп, каякта болсо аман жүргүлө. Оомин, оомин, Кудай. Оорубаңыздар, бар болуңуздар, көп жашаңыздар. Бар болгула. 73төмүн. 73төсүзбү? А, машалла. Келиңиз, эми бир жакшы дубаңызды бериңиз. Эме, эмне дейм, мен ушу кызым. Көрбөй калган 18 жашында. Мынакей. Кызыңызбы? Кызым. Үйдө калды азыр, э? Үйдө калды. 18 жашында көрбөй калды, азыр 50гө чыкты. Мына 32 жыл болду менин кароомдо, мен карап багам кызымды. Ошо биринчи группа инвалид. Ошо келгенде болот, Кубанга да рахмат. Же болбосо чыгырып калат ушундай эмелер болгондо. Эми өзүңөр ден соолукта болгула, аман болгула, айланайын. Рахмат. Ушундай ушинтип тиги көрбөй калуу деген бул көздүкү эң кыйын да баарынан. Баарынан эле оору кыйын, бирок көздүкү эң кыйын да. Анан эми ушинтип жүргөнүңөргө рахмат, аман болгула, сапарыңар байсалдуу болсун, аман эсен жетип алгыла. Жалал Абадтан келдик деп атпайсыңарбы, өмүрлүү болгула. Амин, амин, рахмат. Бар болуңуздар, оорубаңыздар, тынч болуңуздар. Могу башкычаларды бирден өздөрү эме кылышат, э? Болду, түшүнүктүү. Ооба, бирден ала берсин. Могу байкеме бирди калтырып койгула. Буюрса, мен сизге кийин өзүм отдельно келем, мейлиңизби? Таанышып алдык, мейлиңизби? Кубанычбек. Кубанычбек эке, менин атым Медер. Телефон чукулайсызбы? Телефон жок болду. Телефон жокпу, э? Телефон алыш керек. Телефон болсо, чукулай аласызбы? Ооба. Кимиңиздин номериңизди жазып калсам болот? Телефон жөнөтүп берейин Бишкектен. Апамдык. Апаңыздын номерин алып калсам болот, а? Мен анда эме кылам, э? Мен сизге байланышып, мейлиңизби? Ооба, жакындарыңыз менен байланышам, мейлиңизби? Апам телефон номерин. Макул, жазып аламын, э? Эң бир сонун дуба бериңизчи. Оомин. Кана? Эмне дейсиң? Оорулуңуздар кабыл болсун. Амин. Жардам берип коңуңуздарга рахмат, Алла ыраазы болсун. Амин. Ушинтип салып бериңиздер. Рахмат, амин. Амин. Рахмат. Оорубаңыз, бар болуңуз, а, буюрса. Телефонуңуз сөзсүз болот. Мейлиңизби? Анан телефонго алгандан кийин «Ак ниет аманат» деген YouTube канал бар, ошол жерге кирип, биздин каерде жүргөнүбүздү көрүп, анан сапарларыбызга, иштерибизге дуба кылып турасыз. Мейлиңизби? «Ак ниет аманат» дейсизби? «Ак ниет аманат». Бул байкебиздикин эме кылып коесуздар, э? Макул. Азыр мен номеримди берем, азыр. Мына ушундай, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, биз Нарындын Кочкор жергесинде турабыз. Ушу Кочкор жергесинде ушундай иш чара болуп, жакшы иш чара болуп, сонун Рамазан айындагы кубанычтуу иш чарага күбө болуп, бир туугандарыбыздын дубасын алып турабыз. Алла кабыл кылган болсун. Жакшылык иштер менен жарышкыла. Рамазан айында ифтарды, ооз ачарды ушундай сонун болгон ишти жасап, чарчап чарчап күтөйлү дейт элем. Аманчылыктарда көрүшкөнчө тынч болуңуздар. Ассаламу алейкум.